Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгеси менен Кыргызстанда иш менен камсыз кылуунун инновациялык программасы, социалдык контракт ишке ашырылууда. Социалдык контракт түзүү менен сиз чакан бизнесиңизди ачуу же өнүктүрүү үчүн 100 000 сом акысыз ала аласыз. Программага кимдер катыша алат? Социалдык паспорту бар же үй бүлөгө көмөк жөлөк пул алган үй бүлөлөр, кирешелүү бизнес планы, эмгек жана мүлк потенциалы бар үй бүлөлөр, тандоодо үч жана андан ашык баласы бар же майыптыгы бар үй бүлөлөргө, ошондой эле бизнес планы жашыл экономиканын жана «Бир айыл – бир продукт» долбоорунун критерийлерине туура келген үй бүлөлөргө артыкчылык берилет. Программага катышуу үчүн сиз арызды каяка бересиз? Райондордо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органына, Бишкек жана Ош шаарларында жана облустук маанидеги шаарларда Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин аймактык бөлүмүнө. Учурда 12 800 үй бүлө мамлекетке ишенип, жаңы жашоо баштаган. Быйыл 20 000 үй бүлө өзгөрүүгө кадам жасай алат. Сиз да алардын бири болуңуз. Мамлекет менен социалдык контракт түзүңүз.